Ассалам алейкум, ардактуу Ош кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздар. Бүгүн 2021-жылдын 15-январы, биз Кадамжай районунун Халмиян мал базарында турабыз. Күнгө бүгүн 7 күндүн султаны болгон жума күн. Жума күнүңүздөр менен! Бүгүнкү баалар кандай болот, биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Бүгүнкү Халмияндогу чыгарылышыбызды ушул кунан менен баштайбыз. 100 000 сом кеми бар деди. Туура 2 жаштабы азыр? Миндиреби? Эми үйрөтүлгөн да. Эми үйрөтүлгөн. 100 000 сом кеми бар деди ээси. Телефон номерин дагы айтып өтөм ээсинин. Канча кылды? Российский номер. Кыргызстан жок байланыш? Жок, бар го, WhatsApp номер бар да. WhatsApp номерин айтып өтөйүн анда. 8969 08. +7969. 086. 086. 96. 96. 95. 95 номери, WhatsApp номери менен байланышасыздар. Баасы 100 000 сом деп айтылды. Бул кулундар тууралуу маалымат алабыз. Эркек кулунбу булар, аба? Эркек, э? Канчадан деп атасың эми муну, биринчи турганын? 40, кичинесин 30 деп атам. Зоруну 40, кичинесин 30 деп атасыз. Канчага берилбеди, баа болдубу? Кичинеси 26,5 болду. 26,5, 26,5га бербедиңиз. Бул сурашкан жок. Мунусун сурай элек эле. 30 000. 30 000 деди, 26 500гө бербедик деди ээси. Кулундарды сурагандарга, тай, өспүрүм тайларды издегендерге 0774 менен 44 21 21. 44 21 21 номери менен байланышсаңыздар болот. А бул токулуп минип турган, жанаша турган тайлардын дагы, кулундун дагы баасын билебиз. Бул тай окшойт жашы. Канча жашта бул минилгени? 4 жашар, жаңасы экен, 4 жашта. Баасы канча мунун? 60ка берилбедиби? 60 000 сомго бербедик деди. Иштетилгенби, иштетилген эмеспи бул? Иштетилген эмес. Канча деп атасыңар өзүңөр? 80 деди. 80? 80 000 сом кеми бар, 60 000 сомго берилбеди деди. Бул кулунчу, кара кулун? 30га берилбеди. 30га берилбеди. Кара кулун 30 000 сомго берилбептир. Эми ушундай кулун, өспүрүм же мындай ат издесеңиздер, ээсинин номерин калтырып өтөйүн. 73 менен. 0773 менен. 56. 56. 05 79. 05 79 номери менен байланышыңыздар. Баа болду ушунусу. Токулуу жаңасы менен кулундун баасын сиздерге көрсөтүп өттүм. Полторашка тай сатылыптыр, 54 000 сомго сатылды ушул. Бул 6 жаштагы ат алыныптыр, 73 000 сомго алдык деди мына. Тор атты. Бул эркек тайлар байланып турат. Канчадан деп атасыз буларды эми? Чоңураагы канча, кичинеси канча? 30 деп турабыз да. 30, эркек тайлар, э, экөө тең. 30 000 сомдон кеми бар деди. Ушундай тай издегендерге ээсинин номерин дагы калтырып өтөбүз. Айта бериң номерди. 8 07 78. 0778. 20. 20. 91 73. 91 73 номери менен байланышсаңыздар болот. Номерлерин калтырып өттүм. Кашкалар бар экен. Бул кашка кулун дагы баа болуп жатат. Канча берип атасыз? 34. Эркекпи? Эркек тай 34 000 сом баа берип жатат базарда. Ушул баа болуп жатат 34 000 сомго. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн Халмионго мындай тайлар аз кириптир. Болушунча тарттык. Ээси барына айтканын, эми бодомалдарга өтөбүз. Бооз уйлардын бааларын сурагандарга ушул уйга баа берип жатышат. Беш талдын тууган уй экен. 70 000 сом баа берип жатышат экен. Бооз уй. Чоң уйларды издегендерге, ала уй издегендерге бооз уй экен. Канчанын тууган уй эми бул? Үчүнчүсүгө хомиле. Үчүнчүсүгө? Хомиле. Буга. Бооз, үчүнчүсүнө бооз экен. Порода кандай мунун? 10 литрге гарантия. Сүтү 10 литрге гарантия тууза. 5 айлык бугаз. Породасычы? Козуран бор сүтү. Азыр барбы? 10 Азыр литр, 10. Ушу турушта 10 литр, 5 литрден 10 литр сүтү бар экен. Эми баасы канчада? 120 экен. 120. Породачы? Порода билбейм, ака, точно. Точно билинбейби? 5 айлык боз экен, азыр 10 литр сүтү бар деди бул уйдун. Гарантия деди сүтүнү. 10 литр чыкпаса, алып келип бере берет алган адам мына. 10 литр сүт бербесе, алып келип бере берет деди мына ээси. Номерин айтып өтөмүн эми. 76 менен. 0776 менен. 67. 67. 50 07. 50 07 номерине байланышыңыздар. 10 литр ушу турушта сүтү бар деди мына. Өзүңүздөр угуп күбө болдуңуздар, чоң уй экен. Бул саан уй тууралуу да маалымат алабыз. Бунун мүйүзү башкача го, канчаны тууган уй таксыр? Канчаны? 10дан ашып калды. 10дан аштыбы? Эркек, ургачы, торпогу? Ургачы бар. Ургачы. Канча деп атасың сен муну? 70 кеми бар. 10дан ашык тууган уй экен, 70 миң сом кеми бар деди. Канча литр сүт берет эми каймактуу сүт болсо? Желиндери чоң чоң уй экен. Ведро. Канча сүтү, канча литр сүтү бар? 3 литр ашыгыраак берет. Берет, жөн берет. 3 литр ашыгыраак сүтү бар деди ээси. Бул жерде желини чоң уй турат. Бул тууралуу да маалымат алабыз, торпогу менен экен. Канча деп атасыз бул уйду? Канчанын тууган уй аба? Буну мен алдым. Канчага алынды? 97ге алдым. 97ге. Эркек, ургачы, торпогу? Эркек болсо керек. Кайра эле сатылат. Жок, сатылат. Канча сүтү бар деп алдыңыз? 10 литр сүтү бар деппи? 10 литр сүтү бар деп алдык деди мына, өзүңүздөр уктуңуздар. 97 миң сомго алынып тур ушул. Бул уй торпогу менен алынып тур, эркек торпогу менен 125 деди же 20? 125 миң сомго алынып тур ошондо. Эркек торпогу менен. Бул бооз уй экен, бооз уй сурагандарга бааларын билип бер дегендерге 70 миң сом кеми бар деди бооз уйдун. Канчага берилбеди ушул уй? 70 миңге бермей. А, 70ке берилбедиби? 70 миң сомго берилбептир. Канча деп атасың сонда? Үч, төртүнчүсүн тууп деди, 90 миң кеми бар деди. 70 миң сом базар баа бериптир, берилбептир ошондо. Бул уйду 100 миң сомго берилбептир. 120 миң сом кеми бар деди. Канчанын тууган уй? Үчтү? Туушу үчүнчүсүбү? Тууса үчүнчүсү деди. Сүтү жакшыбы бул уйдун? 10 литрге гарантия. Тууса. Азыр сүтү жок болсо керек, э? Тууса 10 литрге гарантия дейт. Кол бала уй базарга чыгыптыр. Бул бука 50 миң сомго алыныптыр. Мына байлап жатышат азыр. Кара кунажын алыныптыр. Боозбу, кысырбы экен бул, а? Кысыр, чистый. Кысыр. 53 500гө алынды. Сойлоо эмне? Багылат. Багылап. А, дагы багылып кайра эле сатылат экен да. 1-2 ай багып туруп. Кайра баккан алыныптыр. Көчөт. Чоң уй издегендерге мына чоң уй. Бул боозбу, кысырбы? Бооз. Кечирээк боозбу? Канча деп атасыз бул уйду? 120 миң кеми бар деп. 120 миң кеми бар. Базар баа бердиби? Базар 68 бердиби? 68 миң сом баа берди дейт. Канчанын тууган уй экен? Үчүнчүсүгө болду. Үчүнчүсүгө бооз экен. Мына бооз уйлардын бааларын сурагандарга бул чыгарылышыбызда бооз уйлардан көп тартып жатабыз. Бул жерде торпогу менен уйлар турат. Канча деп атасың сен муну? 85. Канчанын тууган? Төрт тууган уй 85. Сүтү кандай бар эми мунун? 6 литр сүтү бар саар кечкиси. Азыр Бола турган болсо, анан 85ке өзү алынганбы? Кеми барбы? Бул кашканынчы? Таксыр, бул кашка уйду канча деп атасыз? 170ке бербедим экөөнү. А, жуунабы? 170ке? Аланын торпогу барбы? А, экөөнүн тең торпогу бар экен, э? Ургачыбы торпоктор, эркекпи? Ургачынакы ново. Аланыкы ургач, швед торпогу менен деди. Жууна баа болуптур ошондо. Сүттөрү кандай экен эми булардын? Сүттөрү 8 литрден бар. Сабар кечкиси 8 литрден сүтү бар. Жууга 170 миң сом ошондо. Төрт башка 170 болуп калат экен торпоктору менен. Берилбеди деди. Бул кунажын тууралуу да маалымат алабыз, торпогу менен экен. Канча деп атасыз, аба, муну? 80ге бербедим. 80ге. Канчаны тууган эми? Экини. Экини. Эркек, ургачы торпогу? Ургачы. Ургачы. Сүтү кандай, сүтү? Сүтү жакшы. Канча литр сүт берет эми? Базан арткан бир 3 берет. 3. Азыр ушул күндө 3 литр сүтү бар экен баласынан. Баласы эмес, тура. Эки эмчегин салып. Эки эмчегин коюп бересизби? Бул эки букага баа берип жатышат жууна. Канча? 180 миң сом баа берди. Ikkosi 160 ming qilibdi. Ээси 190 миң сомго бербедим деп турат ушу. Жууна. Азыр кардарлар 180 миң берди, берилген жок. Бул эки бука болсо 160 миң сомго чыгыптыр. Жаш кандай булардын? Эки тиш. Эки тиш. Эки тиш букалар экен. 160 миң сомго берилбеди деп турат буларды. Бул сааны ургач торпогу менен туппа туура 100 миң сомго сатылып тур ошондо. 100 ming debdi mынау. Үчтү тууганы экен. Бул бука 97 миң сом баа болуп жатыр. Мына кичине дедиңиз. Бердим ака. Ошондой. 98ге чыкты ошондо. 97ге. 97ге. Болобу? Бул сары мүйүзү түз бука дагы баа болуп жатат. Канчага чыктыңыз? 88. 88 миң сом баа болуп жатыптыр ошондо. Пулду дейм. 72 миңге. Жашы канча мунун? Жашы 2 жашар. 2 жашар бука. 2ден 3гө чыга турган. 72 миң таза болдубу? Таза болду. 72 миң таза болуптур. Калмен бүгүн кыйла жөн дең. Арзандап кетиптир дең. Бул букалардын дагы бааларын билип өтөбүз. Канчадан экен булар? Мунусу 90 миң кеми бар, мүйүзү жогу. Мүйүзү бары 80 миң кеми бар. Канчага бар дейм базар? 77 бар. 77ге барды ушул мүйүзү жогу. Бунусучу? Муну багыла эле экен базарда. Бул бука учурда баа болуп жатат. 105 миң сом баа берип жатышат ушул букага. Чоң букага. Эми мына жашыраак букаларга, эркек торпоктордун катарына келип калдык. Канчадан деп атасыз буларды? 95ке бербедим. 95ке. Жууна 95 миң сомго берилбептир булар. Булар сатты, эмнени сатты аны дагы көрөбүз. Бул эркек торпоктордун катарында, букалардын катарында. Канча деп атасыз муну? Канча? 45. 45 миң сом кеми бар деди. Базар канча берди ушуга эми? 37,5га берилбеди. 37 500гө берилбеди деди ээси. Бул көкчү? 35 берилбеди. Өзүңөр канча деп атасыңар? 45. 45 миң деп турабыз дейт. 35 миң сомго берилбептир ушул бука. Бул ала буканын дагы баасын билебиз. Бул ала буканын баасы канча экен? 40 миң бар экен. 40 миң. Канчага келди базарда? 36,5. 36,5га. 36 500гө берилбептир ошондо. Чоңураак эркек торпок бу бука. Канча жаш кандай? 1 жашар. 1 жашар. Баасы канча экен ушунун? 5ке экен, бербей атабыз. 45ке берилбедиби? 45 000 сомго бербей жатабыз деди мына ээси. Булардын да 1 жаштын тегерегиндеги эркек. Кайсы экөө 83кө барды? Ушул экөө, сары менен кара. 83кө бербедиңизби? 83 000 сомго берилбептир. Бул карачы? 40 000, 40 500гө берилбептир бул. 62 500гө кетти ушул бука. Бул букага 43 500 сом баа берип жатышат ошондо. Ээси берген жок. Бул эки бука баа болуп атат. 96 000 сом, кара өспүрүм букалар. Я 96 000 сом ака, жакшы пул бердим. Бар ака. Bunun baasını 40 000 сом деди. Канчага келди? 41геби? 41ге берилбеди ошондо. Канча деп атасың сонда? 44. Магазин цена 44 экен. Ушул 42 000 сомго алыныптыр. 45. Бул 45пи? 45 000дин алынды деди. Мына көрүңүздөр, бааларды салыштырыңыздар башка базарлар менен. Халмиян мал базарында бүгүн эң арзан торпок ушул болуптур. Ургач торпок окшойт, а? 13 000 сомго алыныптыр мына базардан бүгүн. Наркысычы? 17 000. Эркек болду. Ургачы 17 000 сом. Эң арзаны ушул болуптур да берке. 13 000 сом. Эң арзан торпок бүгүнкү базардагы. Бул 13 000, бул эркек торпок 40 000 сом болуптур ошондо. Бу торпоктун дагы баасын билсек, баасы канча экен мунун? 21,5гө бербей. Эркекпи? Ургач торпок 21 500гө берилбептир. Мунун баасы канча? 36га бербедим. 36га? 36 000 сомго берилбептир бул дагы. Булардын дагы бааларын билип өтөбүз. Канчадан экен мына каранын баасы канча? 34төн берилбеди. 34 000 сомдон берилбептир. Бул сарычы? 35,5 берилген жок ого. 34, 35,5дан берилбептир ушул букалар, торпоктор. Ургач торпок экен. Канчага келди? 31ге? 31 000 сомго берилбептир ушул кунажын. Бул кунажындардын дагы бааларын билип өтөбүз. Канча миң сомдон эми ушулар? 5 000ден кеми бар. Үчөөнүн тең. Үчөөнүн тең 35 000ден. 35 000 сомдон кеми бар деди. Жууна берген жок. 93гөбү? 93 000 сомго үчөө сатылбаптыр ошондо. 31 000 сомдон сатылбаптыр. Бул кунажындын дагы баасын билсек, канча экен кунажын? 40 000, 38ге берилбедиби? 38 000 сомго бербедик деди. Торпок канчага барды? Торпок 22,5ге бар. 22,5, ургачы эркекпи? Ургач торпок 22,5ге берилбеди. 22 500гө берилбептир ушул торпок. Мына кунажындардын бааларын сурагандарга бул кунажындардын дагы баасын айтып өтөбүз. Бул кунажын 39,5га келдиби, а? 39 500гө берилбептир. Нарк карасычы? 36га? 36 000 сом берилбептир. Мына берилбеген, сатылбаган, багылган бааларды сиздерге жеткирип көрсөтүшкө аракет кылабыз. Кымбат арзандап кетти десеңер, кымбат. Үчөө болтабы? Канча болуп атат үчөө? Үчөө тең кочкорбу? 26, жок, беркиси ургач. Бирөө ургач, экөө кочкор. 26 000 сом баа берип жатышат экен ошондо базарда. А булар жууна кочкорлор, козу кочкорлор баа болуп атат. 22 000 сом баа берип жатышыптыр ушуларга. Бар эми. Насиби болот, бар эми 26 000 сом. Бул жерде пычма кочкорлор турат. Канчадан экен эми ушу пычмалардын баалары? 17 000ден берилишиби? Же арзан түшүп берип атасызбы? 16 000ден саттыңызбы? Бычма кочкорлор 16 миң сомдон берилип атыптыр, 17 миң сом деп мына базарда турат, урматтуу көрүүчүлөр. Канча тиш кочкорлор эми, чоң экен, э? Эки тиш. Эки тиш кочкорлор экен булар баары. Чоң кочкор алыныптыр, 26 миң сомго алыныптыр ошондо. Оны алдыңызбы? Кандай? Козулуу койлорду да бааларын билсек, козулуу койду канча деп атасыз эми? 15. 15? Канчага келди бул? Наркысычы? 15 миңден козулуу койлор. Козулуу койлордун баалары 15 миң сомдон экен. Козулуу койлордун дагы бааларын билип өтөбүз. Козулуу койлор турат. 18 миң деп атабыз. 18 миң канчага келди эми ушул? 13,5га. 13,5га. Козусу эркек ургачыбы, козу? Кочкор. Эркек козусу менен экен. Бул козулуу койлордун да бааларын билип кетебиз. Канчадан экен эми козулуу койлор? 13төн. 13төн берилбедиби? Экөөнүн козусу бар экен, э? Же а, бардыгынын козулары бар экен. Аркада турат экен да булар, э? Тикке даксына. Кочкорбу бу, ургачыбы козулары? Кочкор козулары менен 13 миң сомдон келиптир базарда, берилбептир. Бул кандай породадагы кочкорлор эми? Породасы кандай? Гисарскийби? Канчадан булар? 22 миңден. 22 миң сомдон деп турабыз дейт козу кочкорлор. Сатылганы кандай болду, сатылганы? Саттыңызбы? 18,5дан 18 500 сомдон ушул гисар кочкорлору берилбептир, козу кочкорлор. Базардагы чоң кочкорлордун дагы бааларын билип кетели. Бул чоң кочкорлордун баалары кандай экен? 47 20 миңден берилбеди. 20 миң болду, бербедим. Бул 20 миң болуптур. Ол экөө жууна 47. Бул 20 миң сомго берилбептир. Булар жууна 47 миң сомго берилбептир ошондо. Чоң кочкорлор экен. Бул жерде дагы базар кызып атат мынакей. Ошо аз калды. Канча болуп атат ошондо бул? 11 миң бердилер. 11 миң. Кочкорбу? Кочкор, козу кочкор. Козу кочкорго 11 миң бияк берип атат. Сиз сатуучу. Мынакей базарды кызытып турушат бүгүн. 11 миң сомго. Бул тизилген кочкорлордун арасынан бирөө сатылды мына. Союшпап кочкорлор экен. 8400гө мына арасынан сатылды. Козулардын бааларын сурагандарга жаш козулар турат. Эң арзаны ушулбу бүгүн базарда? Эркек ургачыбы бул козулар эми? Келген бар, ургачы. Аралаш. Бирок баасы бирдей эле 6дан деп турасыз. Жинде камиям бар. Канчадан саттыңыз эми ушуларды? Сата элек мыналы. Сатыла элекпи? 5,5дан кылып атат, бербей атам. 5,5дан турушуна бербей атасыз. Жинде койсо бербейт. 5500дөн бул козулар берилбептир. Мына базардын арзан козулар экен бүгүнкү. Жиндейден калды. Нечте аласыз? Көрүң. Бул тизилген эчкилердин дагы бааларын билип өтөлү. Канчадан экен? 5,5дан. 5,5дан. 5,5 миң сомдон кеми бар экен бул эчкилердин баалары. Муну канча болду? Мындай ел канча? Серкелерди канчадан деп атасыз буларды? 15 деп атат. Жуунабы? Же 15 миңденби? 15 миң. 15 миң сомдон экен серкелердин баалары. Базар баа бердиби? Базар канчага бербедиңиз? Түз серкелер 11 миң сомдон берилбептир ошондо. Базарда мындай улагы менен эчкилер турат. Канча экен эми улактуу эчкилер? Бардыгынын улагы бар экен, а? 6 миң сомдон берилбептир ушул улактуу эчкилер. Өзүңүз канчадан деп атасыз эми буларды? 8 миңден. 8 миңден деп турабыз деди, эси 6 миң сомдон берилбептир ошондо. Бул эми улактардын, чебиштердин дагы бааларын билип өтөлү. Канчадан экен чебишти улактар? 2700дөн берилиши элеби же айтылышыбы? Сатылды. А, 2700дөн сатылып кеттиби? 2700дөн сатылыптыр. Кайсы канал? Мышко бар. Бул улактар канчадан? 500 миңден ками бар. 3500дөн. Мына семиздерин тартам, мына семиздер. Бул семиздери канчадан эми? 5000ден ками бар. 5000ден. Эти барлары ошондойбу? Канчадан баа берди булар эттүүлөргө? 4,5га берилбедиби ушул? Булчу бул? Булар боло элек. Булар баа боло элек экен мынакей. Базарды айландырып тартып жүрөбүз, урматтуу көрүүчүлөр. Бооз уй алыныптыр, 57 000 сомго алыныптыр. 2 айда тубат деди. 29 500гө алыныптыр бул торпок. Кой канча болду кой? 19 кочкор экен, а? Кочкор 19 000 сомго алыныптыр. Булар канчадан болду? 7600, 7700. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү Калмиян жергесине чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Комментарий калтырыңыздар, биз ошого карап тартып беришке аракет кылабыз. Булар 15 000 сомдон алынып тур, ушул чоң кочкорлор. 30 000 сомдон, кечиресиздер. Канча болду да?